Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге жаңы домдун 11-этажынан үч бөлмө студия сатылуучу квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ээсинин номерин жазам. Посредник жок, түзмө түз хозяин менен сүйлөшөсүздөр. Техпаспорт бар, документация боюнча маселе жаралбайт. Көрпө төшөк, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Мен турган жер Ош шаары, резиденцияда жайгашкан Аманат Сити курулуш компаниясы курган жаңы домдордун алдында турам. Мына домдун алдын байкаңыздар, кенен, мына чоң экен, вообще мощный, баардыгы бар. Бул жак ошо охрана, ворота, подземка ошол жакта баардыгы. Сатыла турган квартира ворота тараптан киргенде могул блокто болуп калат. Этажы дагы жакшы, ходовой жакшы этаждардын бири. Достор, квартирага келип калдым. 11-этажга чыгасыздар. Үч бөлмө, мына байкаңыздарчы, сонун квартира экен, 77 квадрат метрди ээлейт. Сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Бул жагы кухня плюс зал, два в одном. Бул жагы конок бөлмө деп койсом болот. Жакшы санузелдер отдельно. И мындай баарыңыздар билген дагы бир комната экен да. Ушул жактан баштай берели анда обзорду. Домашний тапочкасын дагы кийип алгам, азыр жакшылап тартайын деп. ТВ зоналары бар, сонун экен. Бул жакты спальня кылып койсоңуздар жакшы болот менимче. Мына подсветкаларын дагы жандырып койдум. Сонун. Бул жактан чыгайлычы. Бул жагы конок бөлмө болуп атат. Жакшы квартира экен бирок. Көрдүңүздөрбү, сонун экен. Мындай жакшынакай экен. Жакшы. Эми санузелдерине дагы ушинтип атып кезек келип калды. Дагы эмне маалымат берейин, туугандарым, айтыңыздарчы ачыгын эле. Эмнелер айтылбай калды? Менимче, чекеден эле баарын айттым окшойт. Так. Көрдүңүздөрбү? Ээсинин номери экранда жазылуу, квадратурасы 77, баасы 109 000 доллар, кеми бар. Полный бытовуха, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баары калат албетте эле. Келесиздер, жашайсыздар. 109 000 доллар, кеми бар.